Кадамжай району облустагы эң көп сарык оорусу катталган район экени аныкталды. Айтсак, өздөгү жылдын 9 айында эле 561 учур катталды. Бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу 311 учурга көп. Ушул сентябрь айларынан баштап сезон башталат тагынча. Экинчи себеби өткөн жылы бизде баягы 4 жыл 5 жылда бир цикл деп коет, цикл развития өсүү болот да. Ошонун куйдугу келип атат дагы. Анан өзүбүздүн жергиликтүү шарттардагы буга көмөкчү болуп калып атат. Себеби дегенде биздин райондун калкынын 50% калкыбыз эле таза суу менен камсыз болгон. 114 айылдарыбыз болсо, ошонун 35 айылы гана таза суу менен камсыз болгон. Калгандары бүтүн арыктар. Эми күз мезгилде өзүңөр билесиңер, бардык агын суулар баягы булганат да. 3,5 жаштагы Дарыянын жугуштуу оорулар бөлүмүндө дарыланып жатканына 4 күн болду. Ооруканада анализ тапшырган. Учурда сарык оорусунун А түрү аныкталган. 37,5 көтөрүлүп, бир 3 күн эле үйдө отуруп калды. 3-үнчү күнү келип, анан анализ тапшырдык. Үйдөн эле өзү сезип калды. 2-нчи күнү кып-кызыл болуп сийдиген. Кызарып эле эчтеке жебей, ойношко да алы жок, алсыз болуп эле жатып калды. Акыркы 9 ай ичинде 550 бала жугуштуу оорулар бөлүмүндө дарыланган. Алардын басымдуу бөлүгү Исхак Болоткан жана Бүргөндө айыл аймактарынан келишкен. Мектеп убагында балдар бири колдонгон нерселерди колдонот. Обычный эле ручканы бири колдонуп, экинчиси алып колдонгондо оозуна салат, башка кылат, ошол кармап, башка нерсени кармайт, окуу куралдарын кармашат. Андан сырткары биз билебиз, магазиндерге чыгышат, ал жерден суу сатып алышат же башка нерселерди сатып алышат да, бир сууду баары бөлүшүп ичишет или башка нерселерди бөлүшүп жеген жеринен жеп ошентип жумушат. Тесный контакт. Ооруну жуктургандар мектеп курактагы жана бакчадагы балдар. Ооруну ооздуктоо максатында жерлерде санепид көзөмөлдөө кызматкерлери тарабынан түшүндүрүү иштери жүрүүдө. Жумада Исхак Болоткан айыл өкмөтүнүн ар бир бала бакча, ар бир мектеп, коомдук тамак аш, онун таза суу берүүчү ошолорго чейин барып текшерип, мектептин дирекциясынан, башкалардан суранып, аларга милдет коюп, чтобы ар бир окуучу өзүнүн баклажкасында суу алып келсин, бирөөгө бирөө бербесин. Биздин врачтар кирип алып, ар бир класска түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ошо окуучулардын арасында дагынча бири-бириңден тамак аш алып жебе. Анан бизде 5-класска чейинки 4-класс баягы тамак берет да. Ошол жердеги столовойдогу дезрежимди күчөтүпчү. Ал ошол күндө тамак аш бергенден кийин дезрастворго баягы идиш аяктарды чылагыла. Башка ушун көзөмөл күчөтүп атабыз. Режимде сакташын айтабыз, строгий постельный режим и диетасын түшүндүрүп айтабыз. Молочный продукталарды жеш керек, андай убакта компотторду, мөмө жемиштердин жаңы сыгылган ширесин ичирип, постельный режимди кармап караса жакшы болот. А эгер госпитализация кылып турган болсок, 80%ден жогору болгон билирубиндерди биз госпитализацияга алабыз. Жана бул жерде биз капельницаларды коебуз. Режимди сактайбыз и диетаны карайбыз. Сарык оорусунун А түрү курч кармаган жугуштуу оору. Организмге кирген вирустун оору козгоо процессинде пайда болгон уулуу заттар боордун сезгенүүсүнө алып келет. Ооруга өз кезегинде көңүл кош мамиле жасалса, өнөкөт ооруга алып келип, боорду жабыркатат. Ажамал Мурзадолат кызы, Салам медиа, Баткен.